саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Садыр Жапаровдун казакстандык блогерге болгон жолу жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Айта кетүү үчүн нерсе, бир канча күн мурун казакстандык блогер Анастасия Ахметова Кыргызстандагы уран казуу жөнүндө видео жасап, анда Никита Менковичке таянып, Кыргызстандагы уран казуу ишине Ротшильдтердин, Британиянын тышкы иштер министрлигинин жана башка көптөгөн кишилердин байланышы бар деп байланыштырган. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Эмилбек Жураев. Эмил агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач эле суроо, негизи бул каяктан, мындай жөндөн жөн эле каяктагы бир казакстандык блогер кыз тиктогуна видео жасап, андан ага биздин президент жооп бергенчелик мындай бир аябай чоң окуя болуп кетти. Бул эмнеден улам келип чыкты? Анын түбү барып кайда такалат деп ойлоп атасыз? Бул жерде бир нече нерсени айтсак болот да. Эмне үчүн биз биринчиден ошол буга чейин аты жөнүн укпаган казакстандык делген, чынында менимче орусиялык болсо керек, түбү орусиялык өнөктөштөрү менен иштеп жатат. Биринчиден ал киши эмне үчүн Кыргызстан жөнүндө андай видео тарткан? Кыргызстанга келип да көрбөсө керек, Ысык Көлдүн каякта экенин деле билбесе керек. Экинчиден эмне үчүн ошондой белгисиз бирөөгө президент жооп берип жатат? Үчүнчүдөн ар кандай ошол видеодо келтирген жүйөлөр. Менимче эң биринчиси бул даана эле нерсе Россиядан орусиялык ар кандай кызыкчылыктардын жетегинде тартылган маселе. Бул ошол блогер айым ал жөн гана бир жүздөгөн добуштардын бирөөсү гана. Чынында ошол Никита Менкович деген бир пропагандист бар. Ал ошол Кремлдин кесипкөй пропагандисти. Ал бир нече Кремлге байланышкан кандай эксперттик уюмдардын эксперти болуп жүрөт. Ал да Борбордук Азия боюнча эксперт деп өзүн атайт, бирок билгени аз эле. Бирок ошондой ар кандай ушактарды, пропаганданы жайылтууга байма бай иштеп келет. Эмнеге алар үчүн кызыктар десең, биринчиден албетте ошол россиялык уюм буга чейин эсиңиздерде болсо, ошол 6-7 жыл мурда орусиялык бир компания келип, атын унутуп калдым, Евразия уранбы бирдемке деген бир компания болчу. Аты жөнү гана бар, компаниянын өзү жок деген, түбү жок деген компания, бирок ал тиешелүү бар россиялык бир компания болчу. Ошону кууп чыкканда бул уранга казууга тыюу салсын деген мыйзам кабыл алынды. Бул биздин жарандык коомдун талабы менен ишке ашкан нерсе болчу. Азыр болсо, эгер уран болгон жерде албетте Орусиянын көзү төрт болуп турат. Мындай стратегиялык объектилерге биринчи ошол Россия кириш керек деген түшүнүгү бар алардын. Анан экинчиден Ротшильд деген бул мурдатан биз эми өтө жанагы өтө сакалы узун деп коебуз го, конспирация теорияларынын бир түбүндө жаткан нерсе. Ротшильд деген жокту бар кылып, бул деген жанагы эч далили жок, негизи жок, бирок түбү терең болгон ар кандай ошол чындыкка окшошкон теориялардын бири. Бул Ротшильдтер дүйнөнү башкарат экен, дүйнөнүн финансылык булагынын үстүндө отурган бир еврейлердин, жөөттөрдүн үй бүлөсү, ошолордун династиясы деп, жана биз менен байланышып жаткан Ротшильдтердин компаниясынын байланышы чыга келсе эле дароо албетте бул ошол орусиялык конспирация теоретиктерине жем болуп калды. Дароо ошого айланып, ого бетер эмекиси Ротшильдтердин ошол кеңсеси Лондондо экен. Улуу Британия болсо байкап жүргөн кишиге орусиялчыл, Орусияга жакын болгон жана Кремлдин өзүндөгү пропагандисттердин арасында эң эле конспирациялардын чордонунда турган мамлекет.
бул АКШдан да өзгөчө Ушул. бир жанагы уюгу желеси терең токулган конспирациялардын булагы делген мамлекет. Ошол Лондондо болгондугу бүт ошондой жанагы плот сценарий жазып берип өзү эле жазылып калды да булар үчүн. Ошон үчүн менимче булар өтө кызуу кабыл алдым. Анан жанагы блогердин сөзүндөгү Орусия менен Кытайды киргизбей коюш керек экен, Британия жана батыш күчтөрү кирип калыш керек экен деген дароо эле жана геосаясий талаага түртүп атат маселени. Бул сөзсүз, анткени бул уран эле гана маселеси эмес, бул жалпы ошол батыштын компаниялары, батыштын дымактуу бир күчтөрү, экономикалык күчтөрү, компаниялары кирбеш керек. Бул Россиянын приоритеттүү жана үстөмдүк кылган борбор территория, аймак Борбор Азиясы. Анан жок жерден Кытайды да кошуп кетип атат өздөрүнө шерикташ кылыпчы. Бирок бул чындыгында биз үчүн албетте коңгуроо десек болот. Бирок могул коңгуроо өтө көптөн бери кагылып келатат жана ошол коңгуроону угулгандан кийин албетте президент дагы ошентип жооп берип жатат. Эми көптөгөндөр сурап атат, эмне үчүн президент ошентип расмий түрдө бир жөн башка бирөө эмес же жөн өзү каадасынча бир күм сүйлөө менен кабар кежиге же фейсбукка жазбай толук бир видео жазыптыр деп. Менимче бул бир чети президенттин сезгендиги, бул чындыгында бул аракеттин түбүндө Кремль жатат. Бул аракеттин түбүндө ар кандай бир активист түбү жок, жөн гана бир колунда эч нерсеси жок активисттер эмес, НПОшник эмес. Бул Москва турат. Буга бекем жооп бериш керек деген сөз болду. Экинчиден, албетте, уран дегенде эле бул биздин таалуу жерибиз. Могу пакистандык жарандарга каршы дүрбөлөңдү көргөндөн кийин байкадык, эгер сезимтал маселени козгоп жиберсе биздин эл туруп кетиши мүмкүн, дүү чыгып мамлекеттин ишине тоскоолдук кылышы мүмкүн, пландарын токтотуп коюшу мүмкүн деп. Ошондуктан менимче президент буга маани берип ушундай чоң жооп бергендиги ошонон деп ойлойм. Анан ушул эле нерселерди угулай да. Анан негизи президент эмне айтпасын, сиз айткандай эле, буга чейин айткандай эле, Борбор Азия бул Россиянын өзү мындай бүт аракеттерин, калган аракеттерин кылдырган аймак болсо, эмне үчүн анда ушул уранга мындай бир блогерлер аркылуу таасир кылууга аракет кылып атат да. Мындай түздөн түз эле биз билебиз, кээде президенттерди түздөн түз эле чакырып алып Кремль айтканын жасатчу эмес беле? Анткени билип атышат да, өздөрү түз жолу менен кылганда сүйлөшкөндө ошол бийликке гана сүйлөшөт. А бийлик, биздин президент, биздин азыркы бийлик чынында айтыш керек. Менимче чындыгын айтканда бул Орусиячыл же Кремлдин колдоосу менен келген жана колдоосу менен гана иштеп жаткан бийлик эмес. Чынында Кремлдин каалоосуна каршы келип калган бийлик, бийликке келип калган топ. Могул сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатканда албетте бул башка пландар менен, Кремлдин көз карашына шайкеш келбеген пландар менен аткарылып баштаган. Эми ал эгер биз тараптан чечилген болсо, демек ошол бойдон баратат. Блогерлер аркылуу чыкканы бул так ошол мен айткан эл аркылуу, элдик пикир аркылуу таасир берүү аракети болуш керек деп ойлойм. Ошол анткени аларда байкап турган ошол 19 жылы беле жок 17 жылы болсо керек, биринчи жолу ушул Урал маселеси козгогондо биздин бийлик айласы жоктон ошол ал маселени токтотуп, тиги компанияны чыгарып салып, лицензиясын кайра чакырып алып, мыйзамда да кабыл алган. Демек алар билет, ошол элди козгосо мындай таалуу нерселерге, сезимтал маселелерге эл, кыргыз эли дароо эле дүүлүгүп чыгып келет деп. Менимче ошондуктан блогерлер аркылуу аракет кылды. Анан негизи урандын азыркы күндө Орусия үчүн мааниси эмнеде да? Мисалы, бул ошол эле согушка байланыштуу, бул башка нерсеге, эмне үчүн бул уран үчүн күрөшүп атат десек болот? Эми уран жалпы эле дүйнөдө эң чоң мааниге айланып жатат, мааниге ээ болуп атат. Орусия гана эмес, башка мамлекеттер арасында дагы. Анткени
энергия булактары энергия булактарын издөө жүрүп атканда, жаңы ошол атомдук энергиянын жаңы технологиялары иштелип жатканда, толтура жерлерде атомдук энергия станциялары курулганы турганда жана андан башка толтура жаңы технологияларда мен түшүнүшүмчө ошол урандын талап уранга болгон талап кескин өсмөкчү болуп турат. Анан экинчиден бул стратегиялык нерсе, стратегиялык материал. Бул эгер келгенде бул жөн гана алтындан 5 бетер стратегиялык мааниси бар. Коопсуздук маселеси өтө чоң болгон нерсе. Уранды казган мамлекет же компания сөзсүз түрдө бул өтө чоң жогорку деңгээлдеги технологиялар менен келет. Ал жөн гана иштөөчүлөр менен бир трактор менен казып салбайт. Алардын чоң мааниси чоң болот деген күтүү. Ага эгер ошол эле орустардын коркону, ошол сөздө айтылган коркону орун алса, демек ролчулдердин аркасынан бул Англиянын тынчылары келет. Англиянын кандайдыр бир кирип калышы мүмкүн. Ал деген Орусияны үстөмдүк кылып турган, Орусия меники деп турган бир аймакка, бир мамлекетке батыштын кирип келгендиги болуп калмак. Бир чети ушул. Менимче бул жалпы эле бул башка жерлерде деле өтө чоң мааниге ээ. Казакстан уран боюнча эми биз чыгарбай деле калдык го, ошо мурдараак чыгып келген нерсе, Кыргызстанда жок. Орусия өзү уран боюнча эң алдында турган экспорттоочу өлкөлөрдүн бири. Казакстан да чоң ошо экспорттоочу өлкө. Ал жака мисалы үчүн бир аз эле мурдараак Франциянын президенти келип ошол так уран боюнча маселелерди сүйлөшүп кетти. Андыктан албетте бул кызгануусу, Кремлдин кызганып туруусунун жөнү бар. Негизи эле бул жерде дагы бир нерсе, орус ар кандай изилдөө институттары деп толтура институттар бар экен. Ошол Менковичтин өзүн дагы карап көрсөк, бул Афганистандан баштап Борбор Азия өлкөлөрү боюнча баардык институттар мүчөсү, иликтөө изилдөө институттар мүчөсү катары көрсөтүлүп тур да. Анан азыркы учурда бул Орусиянын ушунчалык Борбор Азиядагы мындай бир дагы бир түйүнү карасак, жана Кытайды да кошуп айтып атпайбы, ушул Борбор Азиядагы күрөшү эмне үчүн азыр күчөп атат? Бул Кытайдын ролу менен кандай байланышы бар деп ойлойсуз ушундай баардык видеолордун, аракеттердин? Орусиянын азыркы аракети биринчи кезекте эгесиз бир чоң алдыңкы орунда ошол батышка каршы болуп атат. Батыш менен Орусиянын чындыгында ачык айтыш керек, бул геосаясий атаандаштыгы өтө күч алган убакыт азыр. Кытайды алы жоктон айласы кеткенде, Кытайды өзүнө союзник катары, өздөрүнө ошол шериктеш катары кошуп кеткиси келет, ар сөзүндө кошуп жатат. Жана жакында эле Путин дээрлик бүт аткаруу бийлигин жетелеп Кытайга барып келгендегиси деле ошонун башка бараарга жери жок, таянарга тоосу жок калып турган кези. Кытай менен бул албетте батыштын мамилелери өтө татаал жана Кытайдын салмагы мааниси өтө чоң. Андыктан албетте Кытайды да өз тарабына кошуп алса, демек Орусиянын шансы көбүрөөк болот. Бирок мен айтар элем, бул Менкович сыяктуу нерсеничи. Менкович дегенди мен жолуктурдум деле бир жөн гана неме, ал эч кандай бир эксперттик деле жери жок. Бул жөн гана ошол пропаганданы куралы, пропаганда боюнча эксперт. Бул биздин уранга күйүп биздин жер казууга же биздин геосаясий ошо Британия Ротшилдтер менен байланышыбыздан алдын Менткович мисалы үчүн байма бай иноагенттер жөнүндө жазып келген. Керек болсо былтыр так ушул күндөрү бир жылдай мурда баса бизде эме жана Нарматованын мыйзамы деген долбоору деген эме эле каралып сүйлөшүп баштаганда Менткович кайсы бир жака жазып чыккан бир тизмектеп, мына кыргыздардагы Кыргызстандагы иноагенттер могулар деп, Кыргызстандын жарандарын Кыргызстандын ичинде иноагенттер деп бир орус ушул жигит жазып чыкканда мен эсимде калган. Ооба. Эч кандай эксперт эмес ал.
ал жөн гана ошол Кремлдин пропагандасын алгалаткан жоокер десек болот. Анан эми бир кейиткен нерсе болуп атат да, так ушул президенттин да жооп берип аткан жеринде негизи эле могул ушундай маселелерди. Биринчиден эскерте кетсек, президент өзү да дагы бир жолу айтты, буга чейин да расмий айтылып атты, казылчу нерсе жер ал уран үчүн казылбайт деп, ал титан үчүн казылат деп. Урандын эмеги ал жердеги көлөмү өтө өтө кичине дейт. Эми ал анын баарысын ошол техникалык жактан далилдеп берсе болот да, эми ал куру сөз бойдон калбаса керек. Мен күйгөнүм ушул маселеде мисалы үчүн президент ооз ачпай туруп эле Кыргызстандын эркин мекенчил медиа тармактары толтура жооп берип коймок, ынанымдуу жооп берип коймок. Ошол орус карттарга дагы, өзүбүздүн жарандык коомго дагы, жарандарга дагы жообун берип коймок президент убара кылбай. Же жанагы пакистандыктарынды куугалактаган жанагы опурталдуу окуя болуп кетти 18-19 майда. Ошол күнү дагы кайра эле ошол эркин медиа кылып бере ала турган иш болчу. Жарандык коом уюмдары кылып бере ала турган бийликке жөлөк болуп, бийликтин оорун колунан алынган өнөктөш болмок. Эмне кылып атат? Так ошол Менковичтер сыяктуу Орусиянын пропагандисттери түртмөлөгөн Нарматова деген мыйзамды кабыл алдык. Бул так Орусиядан келген мыйзам. Ошол Орусиядан келген мыйзамдын дымагы менен, ар кандай соттоолордун, камоолордун жолу менен азыр так ушул жумуштарды президент өзү кылып отурмак эмес, бийлик кылып отурмак эмес, мекенчил жарандар кылмак. Ошол эле уран боюнча дагы президент өзү ар техникалык нерселерди ар кимге түшүндүрүп отургандан көрө ошол жарандык коом, эркин медиа изилдеп, тактап, маалыматын баарын жеткирмек жарчайт. Биз болсо ошол глобалдык геосаясий согуштун алкагында курал болуп, өзүбүздүн жарандарды, өзүбүздүн уюмдарды ошого курмандыкка чалып берип, эми ушундай сүйлөө, информациялык, маалыматтык иш аракетте президент убара болуп отурат дейм да. Президент бийликтин чогусунда өзүбүздүн коом курууга, өзүбүздүн жарандарга, биздин ичибизде болуп аткан стратегиялык чоң маанидеги иштерге бурулса болмок. Ондай конкреттүү бир эпизоддорго өз убактысын, өзүнүн авторитетин, салмагын ортого салып отурбайт. Дагы бир суроодо, бул мисалы уран буга чейин дагы болуп келген, биз билебиз 2018-2019 жылдары буга мораторий киргизилип, элдер көп каршылык көрсөткөндө, негизи эле ушундай каршылыкка карабай тарыхын билип туруп, ошол эле Садыр Жапаров дагы, негизи эле азыркы бийлик ушунчалык аракет кылып бул уранды эми эч нерсеге карабай казабыз дегенине караганда, ушундай негизи ушул нерсе чын болушу мүмкүнбү? Артында чоң күчтөр турат деген, кайсы бир нерсеге, кайсы бир лобби топтору буну алдыга жылдырып атат деген нерселер чын болушу мүмкүнбү? Себеби дегенде, бул ушунчалык, сиз айткандай эле, бул таалуу жер болуп атпайбы? Коомчулуктун дагы таалуу жери болуп атат, анан ошого карабай эле биз казабыз дегенде казабыз деп аябай бат эле мыйзамдарды да кабыл койгонуна караганда. Эми кесе айтуу да кыйын. Ооба, сиз айтып жаткандай, буга чейин ошол мораторий коюлгандан кийин эл буга өтө кылдат мамиле кылып, сезимтал бир мамиледе болгондон кийин албетте өтө опурталдуу, өтө орчундуу жүйө болуш керек. Мен түшүнүшүм боюнча өтө жүйө, чоң жүйөсү ошол экономикалык ала турган пайдасы чоң окшойт. Ошого кызыктар жана ушуну казалы деген бир кандайдыр бир инвестордук кызыгуу бар окшойт деп ойлойм. Жана мен айткандай, эгер чындыгында уран кайсы бир деңгээлде деле болсо, уран бар болчу болсо, демек жана мен айтканда, азыр жакынкы арада күтүлгөндөй дүйнөлүк аренада, дүйнөлүк
базарда ураннын баасы, уранга болгон талап өтө өсмөкчү. Ошол эле кезде эгер президент айтып атпайбы, президент да, мен башка бирөөлөрдүн да уктум эле, ошол чындыгында бул басымдуу жери, кызыктырган жери уран эмес, титан, бирдемке, ошо титан, металл, Ториум. титан торий экен, ошо металл бар экен. Ага да болгон талап өтө чоң. Чындыгында ал деле өтө бир баалуу, артынан изилдеп жүрүлгөн нерсе. Биз буга чейин деле айтып келбедикпи? Жана биз эми мамлекетти, экономикасын өстүрөбүз деп ар кандай стратосфера деген дагы сөз чыгыптыр бүгүн Акылбек Жапаров. Өтө байып кетебиз дептир жакынкы 5-10-15 жылда. Аны каяктан алабыз дегенде, албетте эми жанагы санкциялык, геосаясий, Украинада болгон согуштардын кайсы бир деңгээлде эле бизге тийип атат, экономикалык жагынан өсүп атат күтүлбөгөндөй. Бирок келерки жылдарда, кийинки алдын карай, албетте бизге потенциал керек. Кайсыл жерден өнүгүп чыгабыз, кайсыл жерден ошондой атырылып боло турган өнүгүү болот. Бул кайра мен коркуп атканым ошол биздин жетекчилердин арасында ошол казбасак болбойт деген кызыгуу бар. Жанагы жетим тоо деле ошол. Жетим тоо мисалы үчүн ал темир бар экен. Буга чейин да көптөн бүгөп айтылып келген. Бирок аны казып чыгуу үчүн килейген бир тоону жок кылыш керек. Өтө чоң экологиялык бузууну моюнга алыш керек болот. Бирок темирдин дүйнөдөгү базары менимче анчейин уран же титандай кымбат болбосо керек, бирок көлөм боюнча өтө чоң экен. Анан ушун баарысын ойлоп келгенде, бир чети албетте ушул экономикалык өнүгө жетишүү үчүн ушул кандай гана жердин астында болгон байлык болсо жана ошол байлык канчалык деңгээлде ошол базарда өтүп бааланып жаткан болсо ошону сатып калалы, чыгарып деген кызыгуу бар окшойт деп ойлойм. Бирок экинчи жагынан чындыгында менимче экологияга, жаратылышка болгон зыян эң эле коркунучтуу, эң эле чоң мааниде каралуусу зарыл деп ойлойм. Буга чейин да көп жерлерде айтыш керек, чыныгы өнүгүп кеткен биз сыяктуу аз эли бар жерлер өнүгүп кеткенде, жер казуу аркылуу өнүгүп кеткен өлкөлөрдүн саны аз эле. Эми мүмкүн жана мунай нефтини албаганда, газды албаганда мүмкүн мондай темирди, анткени булар нефт, газ сыяктуу оңой чыкпайт. Анын кайтарымдуулугу анчалык оңой эмес финансылык. Бул чындыгында менимче так ушул сыяктуу маселелерди мен кайра эле айтып атам да, президент жанагы бейтааныш, эч ким тааныбаган блогерге жооп берип атканда бир топ жүйө келтирип атпайбы? Бул уран жөнүндө эмес. Биз деле биребиз, биздин технологиялар бар, эч кандай сыртка кетпейт жана башка. Ушул сыяктуу маселелерди биз өз коомубуздун ичинде, кыргыз коомунун ичинде, кыргыз тилинде жеткиликтүү жана толук талкуулануусу зарыл, аразага салынуусу зарыл. Ошону айтайын дейм да, бул жер казуу чынында бизге ошонун баасы бизге көтөрүмдүүбү? Биз ошого барсак туура болобу же келечекке болгон анын зыяны ого бетер ашып түшөбү деген ойду биз бекем кармашыбыз керек. Анан ошол видеого жооп берип атып, сиз айткандай эле бул эч ким тааныбаган, айрыкча Кыргызстанда эч ким мындай сөз кылбаган блогерлерге президент жооп берип атып, негизи бир четинен ошол видеого өзү көбүрөөк көңүл бурдуруп койду да, эми элдердин баары ошону президент жооп бергенден кийин көрүштү да. Көп кишилер, журналисттер кошулуп эле, себеби дегенде биз журналисттер катары дагы эч ким аны көргөн эмес, аны мындай көзгө илешкен эмес болчу да. Ушунун себеби катары мисалы ошол эле жанагы Бишкекте болгон башаламандыктардай болуп, алдын алып ушундай бир чоң чекит койбосок башаламандык болуп кетет деген коркуу жатабы? Эмнеге ушундай болду дейм да, эмне үчүн жооп берген? Ооба, менимче ошол алдын алуу аракети болду. Анткени кайсы бир чети алдын алуу, ошол оңоюраак, жеңилирээк, капа кылсаң деле капа боло берсин дегендей бир адресат болду. Ал
аты жөнү тааны бейтааныш адам. Мхм. Анткени эгер ошол сөз тараса, аны улай дагы бирөө чыгарса, дагы ошентип кенен тарап кеткенден кийин бир чети токтотуп коюш кыйын болмок мүмкүн. Экинчиден, эгер ошол эле сөз мүмкүн Кремльде да айтылып аткан болсо же дагы бир жерлерде айтылып аткан болсо, аларга түздөн түз айтуусу кыйын президент. Мындайча айткан жанагы керегем сага айтам, келиним сени куттагандай стратегия болгон болушу мүмкүн го дейм да. Ошол бейтааныш бирөөгө айтты, бирок ал маани, ал сөздө айтылган жооп Кремльге багышталды болуш керек. Ошол бир чети алдын алуу, бир чети ошол башка да кызыктар болгон тараптарга бекем жооп берүү деген аракет деп ойлойм. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол, эгер биз азыркы бийлик, Кыргызстандагы бийлик бул жанагы Кремлден толук көз каранды болбогон биринчи бийлик, мындай улуттук идеялар менен келген биринчи бийлик деп айтсак болот Кыргызстандын эгемен тарыхында. Бирок ошого карабастан Кремль буга чейин дагы ар кандай басым көрсөтүү менен, ар кандай жолдор менен өз каалаганын ишке ашырып келгенде, эгер чынында эле ушул так максат коюп ушуну көздөп алса, Орусиянын Кыргызстандагы гендерди иштетүүгө, башка нерселерге киришүүсү мүмкүнбү? Мындай Киришүүсү мүмкүн, киришүүгө болгон аракети улана берет. Андыктан менимче азыр Кыргызстанда буга чейин болуп көрбөгөндөй мүмкүнчүлүк бар. Ошол Кремлдин Кыргызстандын үстүнөн болгон үстөмдүгүн азайтуу, өзүбүздүн эки ара мамлекет мамилелердин арасындагы тең салмактуулукту ордуна коюу жана кандайдыр бир принципти түптөп алуу. Кайсыл маселелерде канчалык деңгээлде биз силерди угабыз, а кайсыл маселелерде, кайсыл чектерде силер бизге кийлигишпегиле деген бир айтылбаган бир түшүнүк өз ара түшүнүгү болот да, ошол өз ара түшүнүгүнүн принциптер ортодо чийилген бир сызыкчаны тактап алуу мүмкүнчүлүгү турат. Ал мүмкүнчүлүк болуп көрбөгөндөй мүмкүнчүлүк деп атам. Ал эмнеден? Биринчиден, ошол мен жана эле айткан, биздин азыркы бийликтин буга чейин, бийликке келгенге чейин Орусияга эч кандай карызы жоктугу, Орусиячыл бир тамыры жоктугу, өз күчтөрү менен Орусиянын жана колтуктан алып көтөрүп келбеген, өздөрү эл дуулдап бийликке көтөрүп келген бийлик. Кремльге карызы жок ал жактын. Экинчи жагынан мен геосаясий мүмкүнчүлүк. Бул азыркы кездеги ошол Украинадагы согуштун айынан Путиндин бийлигинин, Россиянын негизи эле бул азыр таразага түшүп турган, дараметинин таразага түшүп турган кези. Мүмкүнчүлүктөр ачылып жатат. Бардык мамлекеттер ушундай ар тараптуу мүмкүнчүлүктөрдү издеп жатат. Биздин кошуналар да ошентип жатат. Биз кошуналардан калбай, азыркы кезде кайсы бир деңгээлде сезилип калат, кошуналар көп тараптуу мамилелерди улап жатса, биз Кыргызстан ушундай кырдаалда деле Орусия менен жакындашып аткандайбыз. Өзгөчө жанагы мыйзамдарды кабыл алууда, мисалы үчүн. Биз азыр бул мүмкүнчүлүктү колдон кетирбешибиз керек жана так ошол президент айткандай, тиги блогерге жооп берип аткандай, биздин мисалы үчүн экономикалык тандоолорубуз өз эгемен кызыкчылыгыбызга тиешелүү болот. Ал батыштан келген инвестор болсо батыш менен иштешебиз, ар кандай компаниялар менен иштешебиз, колунан жумуш келген иштерман компаниялар менен иштешебиз, каяктан келбесин деп. Мен айтар элем, ошол эле сыяктуу мыйзам чыгарууда да, баалуулуктар жаатында дагы, жана эле мисалы үчүн тил маселесинде же тарых маселесинде орусиялык бирөөлөр келип, силер мындай кылбагыла, мындай силерге жарашпайт деген болбош керек эч качан. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн орусияшыл блогер деп аталган Анастасия Ахметовага карата президенттин жообу, анын артында эмне турат, негизи эле Кыргызстандагы болуп аткан окуяларга орусияшыл күчтөр кандай карайт, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Эмилбек Жураев болду. Алып барган мен Перизат Сайткорган. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.